Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, барсыздарбы? Бүгүн сиздерге Учардын дачасынан жери маянты 5 сотых болгон, ушундай үч бөлмөдөн турган, толугу менен монтажы бүткөн, үстү сонун болуп жабылган, документтери так, буюрса, ПСО үй сатууга чыгып калды. Толугу менен, туугандар, ПСОго даяр кылып, айнектери чоң болуп, сонун берилген, үч бөлмөдөн турат. Жерин аянты 5 сотых, фактически андан да чоң. Бул тарап сонун болуп засыпка болгон экен. Бул тарап, туугандар, сонун айтканда катуу жер засыпка, бул жак өзү жердин өзү экен, туугандар. Жалпы 5 сотыхтан турат. Сонун ушундай жер үйү. Эң жакшысы, бул тарапка, туугандар, таза суу келген. Таза суу, свет толугу менен бар ушундай ПСО үй 5 сотых жер тилкесинде жайгашкан. Баасы, туугандар, 32 миң доллар, өтө срочно алмашуу жолдору да албетте каралат, буюрса. Бул жакка карасаңыздар, мына сонун үйлөр түшкөн, толугу менен адамдар жашайт, кошунаңыздар бар, кыскасы, беш кошкон эл. Бул тараптан Ак Тилектен Учарга чыгып, Учардын дачасына чыгып келсеңиздер, мына ушул панорама болгон жерде ушул үйдү көрсөңүздөр болот. Мен турган жер Учар болуп калат. Ак Тилектен келсеңиздер болот, кааласаңыздар, бул тараптан Жапалактан да келсеңиздер болот. Мына ушул канал бар. Каналдан өткөндөн кийин эле бул тарапта 122 маршруттук каттамдын конечкасы жайгашкан. Мына ушул жол менен түз чыгып барып кете берсеңиздер, 1 километр жакындыкта Учардын дачасы жайгашкан. Сатыла турган үйүбүз мына ушул тарапта болуп калат. Бир аз өтүп, 122 маршруттун конечкасынан өйдө тарапка бир километр чыгып келсеңиздер, мына ушул үйгө келесиздер. Панорамалык жер экен, сонун ушундай панорамасы бар. Бул тарап Жапалак болуп калат, бул тарап Ак Тилек, ошонун өйдөңкү тарабында Учардын дачасы. Үйгө келе турган болсок, үй ПСО, туугандар. Жалпы үч бөлмөдөн турат. Мен турган жер ушундай, киргенде эле гостиный, коноктошуучу бөлмөсү. Бул тарапта спальная комната жайгашкан, бул тарапта детская комната, бул жак санузел жана ошондой эле мына ушул жерди сонун кылып тегиздесеңиздер, буюрса, бул жер кухня болот, достор. Үч бөлмөдөн турган, толугу менен монтаж бүткөн, свет келген, таза суу бар, буюрса, үстү сонун болуп жабылган экен, достор. Документтери так, эч кандай көйгөйү жок. 5 сотук жер тилкесинде ушул 32 миң долларга бааланган үй. Эң жакшы жагы, туугандар, алмашуу жолу дагы бар экен. Өзүңүздөр каалаган нерсени сунуштап көрсөңүздөр болот. Квартира, машина болсун, жер болсун, сунуштап алмашсаңыздар болот. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, ошол номерге чалып, буюрса, сүйлөшсөңүздөр болот.